Мына, WhatsAppка кирдик, өзүм ачкан группама кирдим. Азыр мына жерде клавиатура, бул жерде настройка бар, мына ушуну басасыз. Анан «Языки» деген бар, буну басып туруп, бул жерден «Добавить клавиатуру» деген бар. И буну басып, бул жерден сизге керектүү тилдерди, клавиатураны тандап алсаңыз болот да. Мына, басып туруп, мына жерден «Готово» ну басып койсоңуз, уже мына аварский клавиатура менде чыгып калат да. Мен тандаган мына клавиатуралар. Анан мынтип өчүрүп салсаңыз болот, мына мындай кылсаңыз эле өчүп калат. Русский, латинский, кыргызский. А буну кантип алмаштырасыз? Мына жерден мына «Русский» деп турат менде, буну мынтип басып турсам, мына «Кыргызча» деп чыгып калды. Буну бассам эле, мына кыргызча жазсам болот. Мына онун басып турсаңыз, ө болот да, уну басып турсаңыз, ү болот, ны бассаңыз, ң чыгат да. Ушинтип жазсаңыз болот.